президент алмазбай атамбаев менен мемлекеттік бажы кызматынын төрагасы кубанычбек кулматовдун мамлекеттер аралык коррупцияга тиешеси барбы бар болса да айтылбай келет ошол эле учурда учурда коомчулук арасында талқыға аябай түсіп жатқан саясатчы эмес болса да райымбек матраимовду шылтоолоп президентті кызматынан алып түшүү бұны кандай түшүнсөк болады енді бұл мәселе бойынша өткенде мұрдағы саға берген интервьюмда де айттым эле бұл мамлекеттер аралык чоң коррупция бажы системасындагы мына лукашенко менен путин эмне үчүн кай каршы айтышып атат ошол евро европадан келген товарлар белоруссия аркылуу өтөт да анан риэкспорт катары белоруссида өтөт россиянын базарларында ал сатылат Бажы союзуна сен ошол жактан ап келип байып атасың деп лукашенкого алар претензия коет биз дагы ошондойбуз биз аркылуу кытайдан россиянын базарларына кыргызстан аркылуу бир топ контрабандный товарлар өтөт кытайдын товарлары ал россиянын базарында сатылат кыргызстанда сатылбайт Біз кичинекей эле элбиз бизге бир беш алты на чоң машиненин эле жүгү жетет аяка селли жүздөгөн миңдеген тонналаган груз россиянын базарына кетет бул мамлекеттер аралык коррупция бул жерде бир кичинекей бажынын кызматкери ким ал өткөндө да айттым эле ошол матраим ким ай ошону чечкиди аны мамлекет башчылары чечет мамлекеттик башчылары турган көзөмөлдө турган нерсе муну атамбаев көзөмөлдөп келген атамбаевга чейин тоже наркы үй бүлөлөр көзөмөлдөп келген атамбаевдин матраевтан башка мэне ошол түштүктөн бияктан кетип аткан контрабанда көзөмөлдөөчү адам жок беле икрам илмиянов деген шопур болгон түштүккө барган сайын премьер министрлер ээрчип парчаны эсиңерде барбы менин эсимде б кара суудан кетип атканда сариев премьер министр анын артынан кетип атканы эсимде да бир ушу кара сууда жүргөндө ал экинчи президент болуп калган мына ошол адамдар контролдойт ачып кетсе бажынын директору өзү кулмат өзү контролдойт анын орун басарлары алардын волясын аткарат алардын эркин аткарат ушуну кыл ушуну кыл десе кылса кылат любой кылат аны сен анткени анын подчиненныйсың да ошондуктан бул бул коррупцияда бул атайын баягы кытмырлык саясат жатат ушу бажы ба? ба ба союзундагы коррупцияны түштүк түндүк баягы тирешине алып келүү ошо менен анан матраимов менен жээнбековду байланыштырып туруп анан кийин ә, мынакей деп жээнбековту каралоо арамзалык атайын иштелип чыккан нерсе болбосо матраимов ким ага окшогон бажда иштеген орун басарлар ондоп деп жасалат ошол эле матраимовк ушундай миллиарддарды уурдатып коюп эле атамбаев карап отурганбыйл атамбаев кыбыраган кичинекей музейдин ремонтунан бери карап отурган атамбаев ушул матраимвду урдатып эле отурабы уурдатып жети жыл отура берет беле жээнбеков менен ал бир күндө иштеген жок эгер коррупция болсо мен мурда да айткам ал атамбаев менен биргеликте болған коррупция атамбаевдин заманында болған коррупция ошондуктан эгерде ошондой коррупция болсо ага атамбаев кулматовдор күнөөлүү биринчи кезекте андан кийин өтсө анан матраим андан кийин ошолор мурун башындагы күнөөлү керек анткени да айтып коеюн бул мамлекеттер аралык коррупция менин угушума караганда менин угушума караганда ошол атайын бул азыркы президентти жаманатты кылыш үчүн атайын иштелип чыккан кантип жаманатты кылыш керек матраимго жабыштыралы да матраимвду ушун матра монстр кылып салсак эле Де, бүттү деп да бир бажынын бир кызматкери бүгүн эл аралык чоң дүйнөлүк деңгээлдеги саясатка айланды муну америкада да айтат европада айтат баягы кээ бир саясатчылар түрмөгө камап алып эле анан дүңбүрөтүп баатыр кылат го ошондой эле бир жагынан караганда матраымты герой кылып салды бү звезды бир чоң бір золоосун көтеріп қойды да бұл бұл мен айтат элем бул матраымпы катраимпы же башка сатраымбы кеп эмес бул системада жатат а системаны бізде президенттер түзөт саясатшылар түзөт мен даг бир менде азаттыкка бир суроо бергенде мен ушул маселе боюнча айттым эле ошол жерде дагы ушул наркотропаны дагы матраим баягы көзөмөлдөйт деген ойду айткан дегендей сөз кетип ушундай сөз жүрөт экен да бекназаров айтты дегендей жок матраев никогда наркотропаны көзөмөлдөй албайт анын күчү да духу да жетпейт ал эмне аны экенин түшүнбөйт наркотропаны даэле бизде россиядагы аныктайт ошол жак көзөмөлдөйт ошон үчүн биздин фсбда бир топ фсбнын адамдары отурат бул жакта ашып кетсе тажикстан аркылуу кетет бул өтө чоң нерсе ошондуктан таможня мүмкүн ошол жанагы контрабанда сантрабанданы кара суу аркылуу өтүп аткан ош түштүк эркештан өтүп аткан контрабанда биз аркылуу өтөт ошол боюнча кемчиликтер бар бирок менің байкашымча мамлекетке алардың зыяны тийип жатқан жоқ. алар бізге келген товар емес. алар Ресейге кетип жатқан товарлар Ресейге келип аткан товарларды белоруссияда жасалды деп туруп киргизип атпайбы ошол сияқты өле Қырғызстанда шыққан товар деп эле штамп басып ошол эле печать тұрып коебуз бұл Қытайдық емес, да Қытайдық кытайдыкын россияга киргизбейт да анан кыргызстанда жасалды деген товар кетіп атат да маселе ошол эле ошентип Ресейдің базарында жүріп атат а белоруссияныкы ошондой мына ошондуктан болгон айырмасы мындай белоруссиянын президенти западтан келген ошо кыргызстанга келип аткан товарларды дагы ошол белоруссияда чыгарды деп туруп акчаны белоруссия мамлекетке түшүрөт баке ошондой биздин президенттер кытайдан кеткен товарларды тияка кетип аткан товарларды мамлекетке түшүрбөйт өздөрүнө түшүрөт лукашенко менен биздин президенттердин айырмасы ошол мислы пен менен лукашенконун айырмасы так ошол болду контрабандый евросоюздан кытайдан кетип жаткан товарларды лукашенко мамлекетке пайдасы үчүн А биздики жеке чөнтөгү үчүн иштетет бул жерде мен дагы айтып коёюн, эми бул батраевди жөн эле монстр кылып аны бир чоң мемеге жылдызга айлантып аткан бул арамда анын түбү азыркы президентти жаманатты кылуу башка эмне кантип жаманатты кылат эле муну коррупция менен күрөшүп бүгін бүгүн баланчы экө салды тырмағын салды бутун салды деген нәрсе жоқ беш убак намаз окуйт ал киши да бара албайт болуш керек анткени ал мыйзамды аттап өтөм десе дагы күнде намаз окуп атып кудайды кантип алдайт демек ана матраимов мамлекеттин қазынасына зиян тигізбеген э қандай түсіндірсек боло егер мамлекеттин қазынасына зиян тийсе жыл сайын аудит өтеді счетный палата жыл сайын тексереді атамбаев алты жыл билікте отырды Бір жолу ушундай деген счетный палата аныктап чыкканы барбы парламент жыл сайын өкмөттүн sayın алат беш жыл сайын ар жыл сайын өкмөттүн таможня өкмөттүн алдында парламент ошондой нарушенияны ошондой бир кылмыштуулук аныктап айттыбы мен мисалы уккан жокмун а наоборот он биринчи жылы мен айткам атамбаевге эй тазаланып мына ескі таможниктер отырады екен ошолордон акча алып елдер элдер ушинтип айтып атат деп атамбаевке шалған мен болгом егер тазаланып алам десе ошонда тазаланып албайбы жок мен менен отурбадыбы наоборот мен вообще мені мени жолоткон жоқ та ошондуктан бирөөнү өзүңдү мээңди кылмышыңды бирөөгө мынтип чөнтөгүнө сала коюшда коркуш керек кудай бар да кудайдан коркуш керек да